Атасынын копиясы экен, бирок атасынын Ак Жол Кылыч уулу чаап жүргөн өтө бир таанымал ат бар го Кара Суу жакта, Кызыл Сууда, Бишкекте чабылды, Кыргызстанды кыдырып эле чапты окшойт да. Барпыда жүргөндө Бака ажы көп чапты мунун атасын. Мен да бир баласын алып сатканмын. Ошол ат Назар аканын атынын баласы экен Элемандардын. Бүгүн мен сиздерге ушул атты тартып, Жалал Абад, Ворошиловдо жүрөм. Жанагындай ата тектүү, атасы чуркаган атактуу аттардан ат кылам дегендер болсо, мына маалыматын толук көрүп, эгер жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Атасына дагы «Ак Жол камчы урбайм» дейт деп айтчу экен да, камчы урсам токтобойт дейт экен эле атасычы. Кел, иним, бул аттын ээси жанымда турат, маалыматын бере берели. Аттын жашы, бою, теги. Бою 1,50, 1,50 чыгып калса керек, ака. Жашы экасы. Экасы, 5 жаш, жакшы экен. Бул ошол Назар акадан алгансыңар? Назар аканын өзүнөн алганбыз. Кулунундабы? Кулунунда, ака. Жакшы экен. Атасына жаман окшош экен, бирок. Атасына копия. Копия экен чындапчы. Жакшы, иним, эмне болду буга чейин, тарбия кандай болду? Тарбия, ака, былтырлары кичине чабылып аткан. Быйыл вообще чабылды эле, ака. Кандай болду былтыры? Былтыр нормальный топко кирип аткан, ака. Теке улактарга аралаштыргансыз? Теке улакты былтыр нормальный чабылып аткан. Жакшы экен. Азыр багуудан чыктыбы? Багуудан чыгып, уже кичине сууп калдыбы? Сууп калып почти. Жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу жакшыбы, иним? Буту, колу, ден соолуктары жакшы. Ошо сол бутун кичине тарамышын чоюп алыптыр дейт. Арткы бутунбу? Ооба, ака, арткы бутун кичине тарамышын. Эмне, а так калганы нормально, ака. Бирок басканда билгизбей атат го? Ооба, басканда билдирбейт. Уже жакшы болуп баратат барган сайынчы. Өткөн доктур алып келип көрсөткөнбүз. Тепкенби, акур сакур тепкенби, эмне кылган? Билбейм, бул өзү баягындайраак ат экен. Кыжырлуу. Өзү эле чоюп алган дейт. Өтө кыжырлуубу? Ооба. Ооба, мен да. Ата, ака, ат пат тебелеп, буттарынын баары таза, тебеленген эмес өзү. Жеп ичкени жакшыбы? Жеп ичкен нормально, ака. Мүнөзү кандай, иним? Мүнөзү бирок өтө эле корс, ака. Корспу? Биринчи миндирбейт, бир минип алгандан кийин анан миндире берет. Жакшы экен. Оозу катуураакпы? Оозу катты, вообще эле катты, ака. Жакшы экен. Бул мен жакындан тартайын. Иним, мунун баасын канча дейсиң? Баасын 350 деп атабыз, ака. Кем болот, э? Кем болот. Сүйлөшөсүңөр. Мен жакындан тартайын. Бери айдачы, иним. Кудайдын кудурети, бирок атасына жаман окшош экен. Атасынын сүрөттөрүн кошуп коем го мен. Жанагы мындай аттар Кашка Дарыя, Сурхан Дарыя дегендерге катуу түшөт экен да, 1,50нүн айланасындагы өтө курч аттар. Мына жакында эле ушул айылдан Золотойдун баласы кетти Кашка Дарыяга. Ильяздын тор аты кетти. 15 000 доллар деп чыгып. Мына ушул атты дагы көрөсүздөр. Жаккан болсо, чалып байланышып келип ала бересиздер. Мен мунун азыр оозун ачтырып ачтырбайбы? Карматабы? Ача береби? Андайга сепеңдебейт экен, а? Жакшы экен. Маңдайы, мунун төшү да кенен экен. Карачы, туяктары. Туяктары тигирек кичике экен, тик. Арткы туяктары. Мына бетин кичине чоюп алып тур деп атасыңарбы? Ошо бетин кичине чоюп алып тур, ака. А так шишик жок өзү. Кичине пай жагын эле кичине чоюп алган дейт. Бели, соору. Жогору айдачы. Мен дагы бир баласын алып саткам Кара Кашка, ушул айылдан. Өтө кичинекей болуп алып, айылга алып барып улакка салсам, чоң аттары тоготпойт, жаман духовистый тай болчу. Какчы бир. Болду, жогору. Ана жаш балдар давай. Жаш балдар качкыла. Алар дагы фанат экен жаш балдарчы. Бер айда. Жүгүрөм дей берет экен да. Ооба, ака. Оозу жаман катуу, ака, бирок. Ооба, кашаң аттан көрө жүгүрүп турган жакшы да. Өзүңө ишенсең какта, ака. Өзүңө ишенсең кактагы, ишенбесең какпай да. А палбан балдарга токтотуп алат. Чаткактар да кенен экен. Оңго солго бурулабы кадимкидей? Тарбиясы зорбу минги? Сол жагына да бурчу. О, балдарды алып тур, этият. Болду, жарайт, болду, токтото бер. Кимге жакса, чалып байланыша бересиңер, мынакей.